Мына көрүңүздөр, ушул жерде Жетигенде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 80 тыйын, рубль 1,147 тыйын. Бул жагында 1,146 тыйын рубль боюнча, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 40 тыйын. Евро дагы көтөрүлгөн, билесиздер. Мына шашпай токтотуп калгандарын көрүп алсаңыздар болот. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы YouTube көрөрмандары, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 28-январь 2026-жыл, Бишкек шаары алдыда курс валюттарды көргөзүп беребиз, туугандар. Рубль кечээге караганда бүгүн жакшы, себеби Россияда доллар түштү бир аз, бизде бир аз көтөрүлүп калды рубль. Анда кандай болбосун көргөзүп беребиз. Сиздер каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Кеттик. Бишкек шаары, Моссовет, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен катар катар обменкаларды көрсөтөбүз. Союз ЛТД доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 50 тыйын, рубль 1,146 тыйын, тенге 0,173, лира 1,90. Туугандар, Бай Түшүм банк ачык. Мына көрүңүздөр, доллар 87 сом 30 тыйын бул жерде, евро 103 сом 50 тыйын, рубль 1,135 тыйын экен, 1,135 тыйын экен. Мына банкта Финка банк доллар 87 сом 30, евро 103 сом 40, рубль 1,125 тыйын экен, тенге 0,16 тыйын. Финка банк аба ырайы сонун, мынакей, туугандар. Эко Исламик банк доллар 87 сом 30 тыйын, евро 104 сом 40 тыйын. Евро өтө жогору экен. Банкта рубль 1,135 тыйын, тенге 0,168. Эко Исламик банк. Казына акча алмаштыруу жайын көрсөтүп беребиз азыр сиздерге. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 104 сом 20 тыйын, рубль 1,147 тыйын экен.